Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу эл журт, өзүңүздөр жакшы белгилүү болгондой бүгүн мамлекетибизде кайгы азап күнү белгиленген. Президенттик тарабынан мен ар бир кыргызстандыкка, ар бир кыргыз элиме бүгүн көңүл айтамын. Ушундай кайгылуу күндөр мамлекетибиздин башынан өткөн, болуп жүргөн. Буюрса бул күндөр дагы өтөт. Бул кайгылуу күндөрдө ушул жерде каза болгон жарандарга, алардын тууган уруктарына, каза болгон биздин баатыр жоокерлерибиздин тууган уруктарына ар бирине көңүл айтамын. Биздин ата энелерибиз, жоокерлерибизди мамлекетибизге кызмат кылсын, элибиздин коргосун деп биздин колубузга тапшырган эле. Ошол жоокерлерибиз мына менин балам болуп калган. Мен жоокерлеримди, балдарымды жоготтум, бирок мамлекетибизди сактап калдык. Бирок мамлекетибизди бүтүндүгүн, мамлекетибиздин бүгүнкү күндөгү бардык чегарасын өз калыбында сактап калдык. Баатырларга, баатыр жоокерлерге таазим этемин. Ар бир менин жоокерлерим өздөрүн акыркы убакыттар, акыркы минуталарына чейин элим, жерим деп каза болду. Кырдаал оор жана стабилдүү, оор техникаларды чегаралардан алып кетүү процесси жүрүп атат. Коңшулар менен кошо кээ бир жерлерде өтө оор жүрүп атат. Аны да моюнга алыш керек. Комиссия түзүлгөн, комиссия иштеп атат. Буюрса ошол комиссиянын жыйынтыгы менен ушу 1-2 күн ичинде толук коопсуз болгондон кийин гана элдерибизди кайтып алып келгенге аракет кылабыз. Андан сырткары көптөгөн үйлөрүбүз жабыркаган. Бүгүнкү күндө толук эмес маалыматтар негизинде 300ге жакын үй жабыркаган. Ошол үй бүлөлөрдүн кайра өздөрүнүн үйүнө азыр алып келе албайбыз. Бирок тез аранын ичинде чара көрүп, аларды үйлөрүн ортого коюп алып келебиз.